ар кандай оюм кийимдер гүлдөр түшүрүлгөн, жүндөн, жибектен, синтетикалык жиптерден токулган, атайын үйдүн кооздугу үчүн жасалган буюм. Ал байыртан турмуш тиричиликке кеңири колдонулуп келген. Илгери апаларыбыз килемди колдо согуп келсе, бүгүнкү күндө техниканын өнүгүшү менен токуучу станоктор пайда болду. Илгери кыргыздын килемдери энелерибиз койдун жүнүнөн ийилишкен, сапаттуу болгон, илгери ураң таза болгон, боектор таза болуп, şu bugünkü günde de ilgili yönelerimizden casaran kol gülümlerin uranı hoşgörümüz. Колдо токулган килемдин негизинен койдун жазгы кылчык жүнү, эчкинин топозун кылтагы, төө жүнү пайдаланылат. Ал эми азыркы учурда килемдердин дээрлиги синтетикалык каражаттардан токулат. Биздин базарлардан да килемдин бир нече түрүн кездештирүүгө болот. Бул миллионик килеми, башка килемдерден айырмасы тыгыздыгында. Башкалардан калың жана жиптери тыгыз токулган. Ал эми булар узун жиптерден токулган. Уктоочу бөлмөгө жана балдардын бөлмөсүнө салынат. Жибектен, акрилден тигилет. Көпчүлүк адамдар килем сатып алуу үчүн базарга же дүкөндөргө кайрылышат. Аны тандоодо албетте сатуучулар жардамга келишет. Бирок сатып алганга чейин сиз маанилүү нерселерди эске тутушуңуз абзел. Мисалы, үйүңүздүн өлчөмү, бөлмөдөгү туш кагаздардын өңү килем тандоого абдан маанилүү. Килем тандоодо кардарлар үчүн өзүбүздүн дизайнердик кызматыбыз бар. Алар бир бөлмөгө 3-4 килем алып барып салып көрүшөт. Туура келгенин тандап беришет. Туура тандалган килем жылуулукту камсыз кылып, бөлмөнүн жасалгасына көрк кошот. Ошондой эле тандоодо бөлмөнүн жарыктыгына көңүл буруңуз. Күн тийип турса ачык түстөгү килемдерди сатып алуу ыңгайлуу. Ал эми бир түстөгү килемдер эмеректер көп коюлган жана дивандар орнотулган бөлмөлөргө жарашыктуу. Балдар бөлмөсүнө болсо ачык түстөгү сүрөттүү килемдерди сатып алсаңыз болот. Анткени жарык өңдөр адамдын маанайына да жакшы таасир берет. Уктоочу бөлмөгө болсо узун түктүү килем салган оң. Сиз килемди сатып алдыңыз дейли, бирок аны сактаганды да билиңиз. Килемден канча убакыт кызмат кылуусу үй кожойкелеринен да көз каранды. Себеби аны туура пайдалана билүү шарт. Килемдин түсү өзгөрбөсүн десеңиз, күн нурунан сактаңыз. Нымдуу жайларга төшөөңүз. Тазалаган учурда жумшак щетка колдонуңуз. Эгер килем жыйналып турса, күйөөдөн сактоочу каражаттарды сейип турса жакшы. Узун түктүү килемдерди чаң соргучтун жардамы менен тазалаңыз. Килемдеги майдын тактарын идиш жуучу каражаттын жардамында арылсаңыз болот. Сиз килемди канчалык таза кармасаңыз, ошончолук көп убакыт колдонууга мүмкүнчүлүк жаралат. Айнур Абдиназар кызы Эмилбек Каныбеков, Таң Нуру программасы.